Ассаламу алейкум, достор, туугандар, кандайсыңар? Бул менин биринчи видеом. Мен бүгүн доставка Магнитке чыктым. Биринчи күнү сменди ачтым саат 9да. 9дан 9га чейин сменим бар эле. Вот азыр заказ түштү мага ивантеевский, 11-14 мүнөт убакыт берди. Анан бул бүгүн жамгыр жаайт деген, ошо жамгырга тагып алдым. Ошо велосипед арендовый, меники эмес. Каналга катталып, класс басып, колдоп кетиңиздер, туугандар. Бул менин биринчи видеом, ошон үчүн колдоп, комментарий калтырып, жазып кетиңиздер. Мынакей, туугандар, мен келдим магазинге, Ивантеевский 11ге. Азыр кирип, заказ алып чыгабыз. Заказды алдым, туугандар. Эми буну алабыз. Каяка берет? Мынакей, туугандар, клиентке келдим. Ушул дом экен. Азыр клиентке заказды беребиз. Бул жакта бир 5 литрлик суу и эки пакет берген, ушуларды беребиз. Клиентке заказды бердик, туугандар. И дальше ишти улантабыз. «Заказ передан» басабыз. Мага заказ түштү. Дальше кетебиз. Мынакей, достор, мен магазинге келдим, «На места» ны бастым. Заказ пока сборка экен. Сборщик азырынча чогултуп атат экен заказды. Качан чогултуп бүткөндө, могул жерде «Готов» деп жазылып калат заказ. Анан ошо готов болгондо алабыз. Ошол, туугандар. Анан кичине сөздөн жаңылып, мен себеби биринчи видеом болгон үчүн кичине сөздөрдөн ката кетирип алышым мүмкүн. Ошон үчүн кечирим сурайм силерден. Буюрса, үч, төрт или беш, алты видеодон кийин, буюрса, жакшы бир видеолорду күтсөңүздөр болот. Сөздөн жаңылбай, жакшы гана сүйлөп силерге. Анан, туугандар, ар бир эле заказды тарта берсем, мен күнүнө канча, балдардан сурасам, 25-30 ошондой заказ болот дейт. 25-30 заказдын баарын тарта бербейм, туугандар. Ошо аларды тартсам, көп эле видео узарып кетет. Көп болсо бир 10-15 мүнөттүк видео кылып чыгарам, туугандар. Ошо аягында канча иштейм, ошону көрсөтөм силерге. Мынакей, достор, мен заказды алып келдим, берип атам. Заказ передан. Еще мага заказ түштү. Саат 11ден 10 өттү. Мен саат 9да ишти баштаганмын. Мен алты заказ жеткирдим. Акчасы 1467 сом болду. И дальше көрөбүз канча болоорун кечке. Азыр мен Достор, мына заказды бердим. Кайра заказ түштү мага. 32 мүнөт убакыт берди, бир 15. Минутка жетип, жетпей жетем бул магазинге. Анан канча иштедиң десеңиздер, 22 заказ, 4884. Саат болсо 5 болду. Дагы 4 саат убактыбыз бар, туугандар, биздин 4 саат. 4 саатта дагы канча иштейбиз, аны дагы көрсөтөм. Анда ишти улантабыз дальше. Достор, саат 9дан 11 өттү. Менин сменам азыр жабылды, акыркы заказды бердим. Анан бүгүн канчага иштедиң десеңиздер, бүгүн мен, жакшы көрүнбөй атат, бүгүн 39 заказ кылдым, 8459 рубль. Будан 500 рубль чай ичтим, обед кылдым саат 1ден 2ге чейин. Анан будан еще 350 рубль электровелосипеддин арендасы, туугандар. Анан дагы каналга катталып, лайк басып, колдоп кетиңиздер. Менин биринчи видеом бүгүнкү. Буюрса, эртең дагы киргизем, сиздер колдоп турсаңыздар. Комментарий жазыңыздар, суроолор болсо, комментарийга жазыңыздар, комментарийден жооп берем. Лайк басыңыздар, досторуңуздар менен бөлүшүңүздөр. Иш боюнча сурагандар комментарийга жазсаңыздар, мен силерге жооп берем. Ошо, достор, эртең көрүшкөнчө. Анда эртең дагы ошо 9дан 9га чейин сменам бар, буюрса. Эртең дагы жумуш.